жылы ошол убакытта бир казактардын ыры чыкканда телефондо сүйлөшүп жаткан бир өзгөчө вот алло дейт. Сиздер алло командасы болосуздар, болобу? Алло болосуздар. Так кийинки суроо экөөңүздөргө. Айымдарыбыз, мырзаларыбыздар кошулуп, көбүнесе айымдарыбыз, балдар болсо, балдардын иши болсо, ишин баардыгын унутуп коюп, кечиндесе КТРКдан бир түрктөрдүн киносун көрөт. Кайсыл кино? Жок, мындай бирөөңүз айтыңыз, силер личныйсыңар. О, хюремдей. Силер Дамазалы долор болосуздар. Эжеге силерге мындай делек, ат коёмуз, сиз Зулайка, сиз канча жаш болосуз? Болобу? Нормально, кыргыздык болосуздар. Алгач, алло командасы алдыга чыгыңыздар. Микрофон даярбы? Беребиз. Biraz geri koyacağım. Ağalar, hazır alo деген muzikani fonogrammaga dayız. Sözlerden karab, jattap degende sözlerini düşün. Meymanlar bilmesin sizler fonogrammaga otkanızlar. Geliştik mi? O, mikrofonu öçüp, tarmayız. Dayarsız mı? Var bolуңуздар, о. Жашаттарды меймандар. Бул жөн гана репетиция болчу. Алдыраак чыгыңыздар. Азыр ушуларды без музыка, плюсын ырдайбыз. Живой голос менен. Мына кыласыздар азыр. Сөзүн билбей каласызбы? Жок. Ошо түшүнүп атам. Сөзүн билбей каласызбы? Ошол жерде жаш болбосун да. Жигиттер менен сүйлөшкөнбүз. Ошондорду сүйлөшөбүз. Алло, кандай, эмне кылып атасың, туудасың да, боло берет. Хорошо, колдон келишинде, что телефонда сүйлөшүп аткандай. Кетпеңдер. Алло. Bugün Tanıdыңбы Yıldız benim Yaşadı şükrümün Жаласпаған Сырды іздедім Ey қарындас Абай бемеңіз Сөйледі неге солай кыз alo işindeyim telefonda alo işindeyim Tanıdыңбы Yıldız benim Ya senin yıldızımın Жанаспаған Сырды іздедім Ай, рахмат. Байқаңыздар окшойт, жигит сүйлөп атат, кызы жай гана огуп отурат. Мындайга походу, эжем жигитти чаап алган, а? Тамашалашам. Так, кийинки команда Дамазалы болуп, алдырашыңыздар. Так, стол алып турабыз. Мырза, атыңыз ким? Адилет мырза, азыр сиз Султан Сулайман болосуз. О, башка өтүп көрөңүз. Мен чакырганда өзүңүздү Султан Сулайманга окшоп элестетип басып келесиз. Келип нол стол олтурабыз. О, ич турат го, ичти ташташ керек. Как будто 15 та жубайыңыз бар. Хорошо? Келиштик, микрофонду кармайбыз. Музыка бойлап. Sen kalkmadan ne kadar
çıkana da getirsin. Normal ege. Çok kayıt alma. Baştan çıkasın. Car sağ olun. Car sağ olun. Kalkan Sulayman geldi. Sümbül Bergen. Oğul adam Sultan Sulayman. Hürrem Çakırcı. Caray. Hürrem ayım. Bugün siz özgöçe giyini olupsiz. Kısqa dese kısqa. Uzun dese uzun. Siz bugün yerde oturan jigitlerin barın gözün amtarıp koyasınız. Böylese siz bugünkü toyunuzun körünü olup turasınız. Siz de Sultan Süleyman öz bölmesine, Perşembe günkü bölmesine çağırmadan. Buatan Sultan. Bana küçük sorma. Hanım bugün Perşembe bilmesi var. Men hamını da qaramaydim deb Perşembe va Parshanba degan. Sizin aytmanız. Ana emese mama bil. Kanka şüphe yok görüyor. Hürrem ayım, siz de Sultan tasaga tushmasin dedi. Bilgan olamaysiz. Evet, bilin. Sultan Süleyman sizden başlayın. Yaşlarımızga var bolingizlar. Dangazaldan qo'l chaqmayingizlar. Harakat qilishda. Qadrlash aka. Burada kelinglar. Siz chiqasiz. Chiqishsin. Chiqishdir. Sizlar chiqasiz. Buni old jaq tarafdan sezikli siz bu joqqa o'tdingiz. Mikrofon. Nordanda qalasiz siz hozir Qo'jaji aka. Bilasizlar, Qo'jaja shahqaning mashina olgan. Biyikda. Oshol yerdan Zulayxa deb qiyqirasiz. Bo'lg'in kuchmaydi. Misolga, Zulayxa! Polniy stop. Yaqacha chiqib kerak. Kelishdikmi? O'shani qiyqirasiz, hamma Zulayxaga javobni beradi. Kelishdikmi? Tak, tayyor turamiz. Canın var mı? Patrak patırsak. Ne otasın? Sen bilmey yaşasın uyuda canını bak. Kaniyet çok, cennet var mı? Albitte. Ne otasın var? Mışık çıçkan mayılakta. Özünde şarkı. Şarkısız. Oğlum bana. Ertara o 12'den giyin gelci. 12'den keyin ketchi degan o'qqanda Qo'jaja shashqani ustidan sekirib tushdi. Kocacaş. Ehtiyat bol. Kreditni to'layim. Baldaringni bag'am. Aman.
Ошентип тосуп алганда эки кыргыздын кара жолу бийликти башташ. Ой келиңиз. Кара жолу бийлик. Лейлекчесине кетти. Var bolуңуздар. Өзгөчө команда. Меймандар, жеңүү үчүн аныктайбыз. Азыр кайсыл команда жаккан болсо, ошол командага гана гол чаап коюңуздар. Калган командаларга гол чапасаңыздар деле ыраазы болушат. Азыр эң алгач бизде чыккан өзгөчө Алло командасына болгон гол чаалар. Эже сиз о bir çeytan уже багындырып алдыңыз. Нормально. Жигиттердин баардыгы сизге ашык болуп калды, жетпакмы? Андан кийин өзгөчөлөнгөн Пайшамба күнкү окуясын чагылдырган Дамазалы Дор командасына болгон гол чаалар. Барлыгыңыздар ардакташыңыздар чын кыргызча нокура сүйлөп Асканын зоонун башына секирип түшкөндө Зулайка тосуп алган биздин Кожо жаш жана Зулайка болгон гол чаалар. Меймандар байкадыңыздар окшойт, чындыгында өзгөчөлөнгөн биздин могул жердеги Алло командасы менен Кожо жаш жана Зулайка командасы жеңүүчү аталышты. Алар эжелерге өркөйсүздөр беректер. Бар болуңуздар. Ордуңуздар менен алыңыздар. Мейман, кимде ким Сапарбек болса менен Айсат кызыбыз бактылуу болсун дей турган болсо бит эки колду бийик көтөрүңүздөрчү. Эки колду түшүрбөй туруңуздар. Көтөрүңүздөр. Кимде ким 2 жашты бактылуу болсун дегендер. 2 жаш көп балалуу болсун, бактылуу болушун, бир болушун дегендер эки тарапта колдорду түшүрүңүздөр. Эки тарапка түшүрүңүздөр. Эки тарапка да түшүргүлөр. Түшүрүңүздөр. Болгон узун кылып, эми ошол жерде массаж кылыңыздар. Бири-бириңиздер, да. Жигиттерге жакты болуп берсе. Барбаңыздар. Меймандар бул дегенде просто суук болуп атат. Биз жамаатты чакырайын. Зулкар агамыздын достору, аяштары. Сапарбек мырзанын аяш ата, аяш энелери сөз кезегине чыгыңыздар. Барбаңыздар. Көп жашаңыздар. Сизге кызмат кылган келиндер де болсун. Кимге сүйлөйбүз? Toyuna hoş geldinizler. Şöyle birge şu biz buluştu. Kendinize öyle baklı olsun deyimiz. İşlerine iyi gelen. Zabım dedemiz. Şu yaşlıklar kalayız. Şöyle birge dostumuz biz olsun yaşında. Es vakti olsa. Şöyle yaş kendimizden olan çıkmışsınız. Şeyler bir şeyler. Ders olur. Sizlerdi bugün ömür gördüğü en baktılı olan gün videonun pörtüğünden Oşonu bilen birge sizlerge birinciden den sordu kalayım. Kudayım anca yaş berse oşonu birge yaşarlar. Şu sizler tapkan atının tinç bolsun.
Ошол менен бирге эки жакты тең сыйлаган бактылуу жаштардан болуңар. Кудайым бүгүнкү күндөгүдөй анайыңар ачык болсун. Дарыяда ак жыгач агып келет, ак жыгачта карлыгач конуп келет. Карлыгачтын канаты кайрылбасын, эки жаштын бактысы айрылбасын. Бактылуу болуңар. Барбалыңыз bir айын чыгыпсыз, белек сизге канакай ишталат. Белектерди тапшырабыз. Коруп келип бериңиздер буйруса. Меймандар, үшүп калбадыңыздарбы? Анда барыңыздарды экинчи би атырагына чакыралы. Аяшадылар, кетпейсиздер. Экинчи би атырагын баштайсыздар. Кана музыка. Келиңиз. Экинчи би атырагы.
bolup ketdi sana Kutaverib og'rib ketdi oyoq Qaynigani bilmaydi kim uyimdan Keldim ya o'zim istiqora Oldi sharim bolup ketdi sog'inib Kutaverib og'rib ketdi oyog'im Qaynigani bilmaydi kim uyimdan Keldim ya o'zim istiqora Jarım şimdi jarım sevgi jarım yolu jarılmazım şu Kırkımın sen gelmedin bazen şu Aldı jarım şimdi jarım sevgi jarım yolu jarılmazım şu Kırkımın sen gelmedin bazen şu Aziz kızımızın ayaşıklarından tam geri kesermez. Seni iyi. Can bile yaşlanmış sıraları boyunca.
merhamet yok. Gidiyor dedik içine aşk ektik. Üçte çocuk istedik o kadar vakit yok. Gidiyor dedik içine aşk ektik. Üçte çocuk istedik o kadar vakit yok. Evde sıcacık yatak, İstemezsen koltuklarına bak.
Kil çarpı hocam vakti. Kayra kardeşim. Özümüzün ayısı doğan kapılar. Şarkı söylüyoruz. Sıra olunca. Maniyar maniyar. Oh oh oh. Жұлдыздай жанған едің. Oh oh oh. Жүректің болар едің. Oh oh oh. Өзіңсің жаным. Жетелеп алған едің. Oh oh oh. Жылдар едің. Oh oh oh. Мен үшін ең әдемі. Oh oh oh. Өзіңсің жаным. Ай ай ай. Чик-чик-чик. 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 Марияр манерім. О-о-о. Тамаша таңда лені. О-о-о. Ғашық боп қалған